Көңіл бұрыңыздар, көңіл бұрыңыздар оштығы Ақтірек кетір айонындағы 40 кектар қонышынан Далышул Чақан жаңы құрылған үй шашылыш түрді 60 мін долларға сатуға қойылды. Бұл құрылған бойынша тұрат толық бүтелек, жалпы 4 бөлмөлі үй, ұзын туғырасы 7-ге 10, көріп тұрастар 8 на пойыз колонналары құйылған, астыңқы 8 қатары чатыры жабылған үстүңкү чатырдын асты мансартқа ылайықталған. жер аянты төрт сотық бош турат туғандар ушул кырк гектар 3 үчүнчү көчөсү бұл жерге келуінің жолын жақсы білесіздер туугандар кырк гектарга сіздер ак айлампадан жапалақ ноқа тарапқа жүріп эле қайырма каналдан бала бақшадан өтүп сол тарапқа бурулуп кіресіздер дағы кайра эле гектардың негізгі негизги менен каналды бойлой күн чыгышты көздөй жүрөсүздөр дагы оң тарапқа бурулуп көчөлөрдү эсептеп мына ушул экинчи көчөгө киресиздер экинчи көчөгө көчөнүн башынан бери киргенде 300 метр жүрүп керсеңиздер мына ушул үйлөрдөн өткөндөн кийин көчөнүн баш жагында оң тарапта жайгашкан мындан кийин дагы бир кошунанын үйү бар андан кийин жол турасынан кеткен жол менен кесилишет кайра эле айланып мына бул үйлөрдүн нар жагындагы биринчи көчө менен Бұл жака центральный трассага шығып кетсе болот Бұл жерде өзі коммуникациялардың бардығы бар Бардығы бар дегенде канализация бар центральный канализация анан таза суу сугат суу сугат суу дегенде бияқта арыкта суу агып турат бул канализациянын колодусу анан таза суу бар электр линиясы интернет линиясы анан түнкү жарықтарыдағы дагы столбаларга коюлган жер аянты төрт сотых ушул бурчтан башталат экен нар жагы кошунанын дубалына наркы үйдүн үйдүн бурчуна чейин барып такалат экен мансартка ылайыкталган анткени мынал жагында балкончосу турат ошондон дагы көрүп койсоңуздар болот бирок ичинен кайсы бөлмөдөн экинчи кабатка тепкич жасайсыздар аны эми пландаштырып көрөсүздөр 60 миң долларга шашылыш сатууга коюп жатат жер аянтынын калган бөлүгү боп бош боюнча турат бул жерге эски кирпичтерди курулуштан чыккан кирпичтерди алып келип төккөн экен муну иштетсеңиздер балким иштетесиздер бул жагы мына кошуна тарабы наркы биринчи көчөдөгү ал жагы тосулган арка тарабы тосулган мынабул жер кошумча курулуш жана времянка тапчан баня очоккана дегендерди ушул жака курса болот үйдүн күн батыш жагынан көрүнүшү ушул төрдө сол тарапта зал бар залдын асты подвал подвалды ушул жактан эшигин ачканга атайын пландаган мен азыр кирип сиздерге колдон келишинче көрсөтүп берейин эгер сиздерге ушул үй жаккан болсо экранда ээсинин телефон номуру жазылып турат ошол номурларга чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот алдына бир жарым метрлик мына навес жасаган экен бул жерге чоң эшиги коюлат тепкич куюлат киргенде эле бул жерде мына төрт квадраттык коридор оң жакта эки бөлмө бар кирме чыкма болуп калат бияка киргенде эки терезелүү чакан бөлмө төрдө болсо бир терезелүү дагы бир чакан бөлмө ортодо бул жақта эшик болот нары жакта печка болады ошон үчүн орто бош боюнча турат бул эки бөлмө болду туугандар андан кийин коридор менен түз барып эле кире турган болсок бул зал мейманканасы асты подвал болот мунун туурасы үч метр экен ал эми узундугу беш метр он беш чарчы метр чыгат экен үстү жагын бир катар карап коюңуздар эми мансардка ылайыктаган таштамайларын таштап қойған қалған эч нерсеси бүтө элек бирок чатыры жабылган ал эми сырттан киргенде сол жаққа кирет экенбиз сол жака киргенде дагы бир чакан бөлмөсү бар экен менимче бул ашкана болсо керек бул дагы эки терезелүү экен балким ушул бөлмөдөн экинчи кабатка тепкич көтөрүп чыксаңыздар болот балким бұл жақтағы жактагы бөлмөдөн экинчи кабатка тепкич көтөрүп чыксаңыздар болот же болбосо алдына дагы улап құрып, қосып чатырын кошо жауап туғандар, алдынан дагы ушул экинчи кабатка мансар кыла турган болсоңуздар тепкичин жасап алсаңыздар болот эгер буга кошумча дагы эки бөлмө кошобуз десеңіздер, анда бұл жаққа уласа болады. эгер ушул проект сіздерге жақса, ушул үй сиздерге жақса, анда сүйлөшүп көріңіздер. же болбосо таптакыр көңүлгө жақпаса, анда бұзып тұрып ордына башқа үй салсаңыздар болот Негізі локация өте жақшы жерде Ақтылек тилек району 40 гектар конушу экинчи көчі, баардык коммуникациялар бар ал инфраструктура ак тилекте балабақшадан ушул баштап мектеп мечет, больница бүт бардығы бар маршрутка автобуска чыгыш үшін чоң трассаға керек болады, башкасы бар Жаққан болса сүйлөшүп көрөсүздөр мен ушуга улай Бұл жерде үйесінің машинасы да бар кен, аны дағы қош қойын. Бұл Хундай Солярис, 2015-ші жылы шығарылып тұр, 1-6 абиом екен. Сол ұрылды, мокры асфальт сүйетінде. Бағасын қанша деп ататылы? 650 000 сом екен тұғандар. Күріштің шылты осы менен бір мөксі үшеттейді қо, үйгө муну дагы қойдық, койдук эгер болса болсо ушул унаага дагы кызыгып көрүңүздөр ошол экрандагы эле телефон номуруна чаласыздар байланышасыздар сүйлөшө өрестер. машина керек болсо машинасын алыңыздар үй керек болсо үйін алыңыздар Қысқасы, ақша болса экөөн тең алып алыңыздар ошто ак тилекте кырк гектарда тез жалилов болды. біз дайым ушундай тартабыз жерлерди батирлерди коммерциялық имараттарды өндүрүштөрдү магазиндерді, ес жайларды тартып сиздерге көрсөтүп кызматыңыздарда бола беребиз лайк басауыз, комментарий жазауыз, жақшы пікір қалтырауыз. Бұл видеону башқа туған урук таныш, билиш үй издеген машина издегендерге